Интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн мен анын Нурдөөлөт Таштанбегул айтып берем, саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'та, Facebook'та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Вирустан милициялар өлө баштады. Министр Жунушалиев кайда жүрөт? Бишкек шаарынын Лелин райондук ички иштер башкармалыгынын милиция кызматкери 37 жаштагы Бердубай Элакунов аз күн мурда коронавируска чалдыгып, кыйналып жаткан видеосу тараган. Көп өтпөй каза болуп калды. 1 май райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкери Эркин Жамбаевда коронавирустан каза болгону айтылууда. Чынбы? Бул боюнча так маалымат чыкпай атканы кандай? Көпчүлүктү кооптондурбай ыкчам жоопторду берип туруу зарыл. Ушул тапта ички иштер министрлигинин системасында кооптонуу, паника болуп атабы? Эмне үчүн Кашкар Жунушалиев үн катпайт? Өздүк курамга дух берип, аларды вирустан сактануунун камын көрбөйбү? Кыскасы, милиция кызматкерлери да министрден кайдыгерлигинен ишке чоркок экенин түшүнүп бүтүштүбү, деп жазат Арба Чекетке сайты. Казахстанда катал карантин киргизүү иштелүүдө, биздикилер туурабайбы? Казахстандын президенти Касым Жомарт Токаев өкмөткө карантин чараларын кайра киргизүү боюнча планды иштеп чыгууну тапшырды. Анын айтымында өлкөдө өзгөчө абал аяктаган 11 майдан бери коронавирусту жугузуп алгандардын саны 7 эсе көбөйдү. Токаев 29 июнда өткөн видео жыйында вирустун жайылып жатканына байланыштуу облус жетекчилерин, мамлекеттик мекемелердин башчыларын жана министрлерди сындады. Ошондой эле Казакстанда март айында киргизилген чектөөлөргө окшош чаралар зарыл экенин ишара кылды. 4 күн мурда Токаев саламаттык сактоо министрин алмаштырган болчу. Казакстанда соңку бир сутканын ичинде 1613 адамдан коронавирус табылды. Натыйжада өлкөдө анализинен коронавирус чыгып, бирок белгилери байкалбаган адамдарды кошкондо өпкөнү сезгенткен илдетти жугузуп алгандардын жалпы саны 37966 жетти. Расмий статистикага ылайык, коңшу өлкөдө эпидемия башталгандан бери 178 бейтап коронавирустан каза тапты. Өкмөт башына келген Бороновтун боору жолу каттуу беле. Кыргызстанда бүгүн дагы коронавирус жуккан 279 жаңы учур аныкталып, COVID-19 вирусун жуктургандардын саны 5296 жетти. Кырдаалды көзөмөлгө алуу колдон чыккан ушулбу. Байма-бай мигранттардын келиши, аларды дыкат текшерүү, обсервацияга жаткызуу да ойдогудай болбой сын пикирге алынууда. Тез жардам кызматы жарандарды тейлөөгө жетишпей калды. Кыскасы, өкмөт башчы Кубатбек Боронов вируска туруштук бере албасы ачык байкалды. Бул Эргулдун түшүнүгү таңкалыштуу. Дем алыш күндөрү транспортту токтотуп койсо эле коронавирус менен күрөшкөн болуп калабы? Башка күндөрү автобустарда, маршруткаларда эл тыгылышып, илдет жайыла берсинби? Мына сага логика. Сыягы Боронов келгени кырдаал курчуп, карапайым калк ар тараптан чыңалууга баратат. Саясий, социалдык, экономикалык маселелер чөгүп баратканы көрүнүшкө айланды. Акыры элдин толкундоолорун токтотуу кыйынга туруп калбайбы? Айтор Бороновтун боору жолу каттуу беле, деп жазат Арба Чекетке сайты. TikTok тиркемеси улуттун баалуулугун жоготуп, коомду бузат, дейт индиялыктар. Индияда бийлик Кытайдын тиркемелерин колдонууга тыюу салды. Себеби тиркеменин жардамы менен колдонгон адамдын жеке идентификациясы Кытай программисттеринин колуна түшө берет. Андай коркунучтуу делген 59 тиркеменин тизмегин коомчулукка жарыялады. Анын ичинде дүйнөдө белгилүү болгон TikTok жана WeChat бар. Ошондой эле коом көп колдонгон Mobile Legends, IC News, Weibo, QQ Music, My Community, Club Factory, Qway, Baidu Map, Clash of Kings сыяктуу да тиркемелер Индиянын аймагында иштебейт. Мындай тиркемелерди токтотуу боюнча Индиянын бийлиги тиркемелер өлкөнүн көз карандысыздыгын, салтын жана мамлекеттик бүтүндүүлүгүнө зыян келтирет. Мындан сырткары коомдун жүрүм-турумун бузуп, мамлекеттин бекемдигин алсыздандырат, деп билдирген, деп жазат Компромисс Чекитке сайты. Министрлик, Кыргызстанда жасалма дем алдыруучу аппараттар жетпей жатат. Кыргызстанда жасалма дем алдыруучу аппараттар жетпей жатат. Бул тууралуу бүгүн 30 июнда эртең мененки онлайн маалымат жыйынында саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев билдирди.
Анын айтымында 57 кычкылтек концентраторлары сатып алынып, ооруканаларга бөлүштүрүлүп берилди. Эмне үчүн саламаттык сактоо министрлиги кайрылуу жасаган жок деп жатышат. Бир канча кайрылуулар болгон. Өзүңүздөр түшүнөсүздөр. Россияда бизде кычкылтек концентраторлары жасалма дем алдыруучу аппарат чыкпайт. Россия Федерациясында Кытайда жана башка мамлекеттерде мындай абалды күтүшкөн эмес. Бүгүнкү күндө Кытай Эл Республикасынан кычкылтек концентраторлары жасалма дем алдыруучу аппараттар келиши күтүлүүдө. Келип калса муктаждыкка жараша бөлүштүрөбүз, деди Каратаев. АКШ-да орусиялык хакер 9 жылга соттолду. АКШ-нын соту кибер кылмыш үчүн айыпталган орусиялык хакер Алексей Бурковту 9 жылга эркинен ажыратты. Айыптоочу тарап аны 15 жылга эркинен ажыратууну сураган, бул тууралуу РИА Новости жазып чыкты. Маалыматка ылайык, Бурков өзүнө тагылган айыптын айрымдарын кредиттик картанын ээлеринин маалыматын жана андан акча уурдаганын мойнуна алган. Аягында хакерден башка айыптар алынган. Программист Алексей Бурков 2015 жылы Вашингтондун суроосу менен Тель-Авив аэропортунда кармалган. 2019 жылы ноябрда ал Россиянын каршылыгына карабай АКШ-га экстрадицияланган. Москва Тель-Авивке хакерди израилдик маңзат аткезчилиги үчүн айыпталып, 7,5 жылга кесилген Наам Иссарга алмаштырууну сунуштаган. Быйыл январда Израилге барган сапарында президент Владимир Путин Иссахардын энесине жолуккан. Путин ага кызына ырайым кылуу өтүнүчүн эске алууну убада кылган. Иссахар өзү Путинден ырайым суроодон баш тартып, буга энесинин жана Израиль бийлигинин өтүнүчү жетишерлик деп билдирген. Кийинчерээк ал баары бир Путинден ырайым сурап, январдын аягында бошотулган. Жаманголов кыргыз тилин үйрөнүүгө аракет кылып койсо жарашмак. Улутту сактап турган эң негизги табияттын белгиси бул тил. Тил жоголсо, улуттун жоголорун биз тарыхтын карт барактарынан эң жакшы билебиз. Башкасын айтпай, кечээки эле союздун малын карасак, тилин жоготкон ондогон улуттардын жиги билинбей оруска сиңип кетти. Чындыкты тике карап айтканда, биз дагы ошол шордуулардын катарына кирерибизге аз калган. Багыбызга жараша союз ыдырап, түндүгүбүз көтөрүлдү. Башыбызга бак кондо. Бирок маңкурттук сезимден ажырай албай келе жатабыз. Мамлекет эне тилди урматтоочу чараларды көрбөстөн тескерисинче элди шылдыңдагансып, кыргыз тилин билбегендерди кастарлап төргө чыгарып жатат. Маселен, Адилет министрлигине эне тилин билбеген Марат Жаманголов деген эргулду олтургузган. Эне тилин билбеген маңкурт өз элине күйүп жыргатабы. Кыргыз тилин билбеген Ноён кантип кыргыздын мыйзамдарын талдайт? Бул келгенден бери министрлик башка жагынан да өйдөлөгөн жок. Биз тилге аздек мамиле жасашыбыз зарыл. Министр мырза жок дегенде кыргыз тилин үйрөнүүгө аракет кылып койсо жарашмак, деп жазат Дефакто басылмасы. Бейтаптар жыгылып калган видео. Дарыгерлер кабыл алууга жетишпей жатат. Улуттук госпиталда 29 июнь күнү 2 адам пневмониядан каза болду. Бул тууралуу госпиталдын башкы дарыгери Тилек Маратов билдирди. Анын айтымында дарыгерлер бейтаптарды тейлөөгө жетишпей жатат. Абал оор, амбулаторда каза болгон 2 адамды дарыгерлер кабыл алып караганга жетишпей калышты. Анткени алар өтө оор абалда келишкен, дейт. Ошондой эле Маратов кошумчалагандай, көбү жумалап үйүндө өз алдынча дарыланып жатышат. Аягында ушундай натыйжаны көрүүдөбүз, деп түшүндүрдү. Социалдык тармактарда улуттук госпиталдын урология бөлүмүнүн алдында адамдардын жыгылып жаткан видеосу чыккан. Ал эми 7-нчи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган Айбар Султангазиев оорудан өлгөндөрдүн саны 10 күн ичинде көбөйөт аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар. Мен 7-8 күндөн бери оорудум. Дыханым жок. Эч бирим албай атат. Лишчер албай атат, бир да больница албай атат мени. Кыргызстанда коронавирус иллети күн сайын көбөйүп, ооруканаларда орун калбай бир катар бейтаптарды кабыл албай жаткан учурлар кездешүүдө. 118 кызматы менен тез жардам кызматы чалууларга жооп бербей, коомчулуктун катуу сынына калууда. Ал арада баш калаада 4 оорукана кабыл албай, дене табы көтөрүлүп, өпкөсү кагынып каза болгон адамдын окуясы саламаттык сактоо тармагы массалык эпидемияга даяр эмес экендиги айгинеленди. Центры не принимают тоже, уколы не делают из-за того, что температура у него повышенная. И вот одышка была, вот результат. Сообщили ему, что у него отрицательный. Вот результат. Из-за того, что 4 дня никак не могли попасть, вот человек, мой брат родной, умер.
өкмөт башчы Кубатбек Боронов бейтаптарга орун жетишпей жатканынан кабары жок бу айтор, илдетке кабылгандарга орун жетиштүү экенин жана элди дүрбөлөңгө алдырбоого чакырып жатат. Мына орун жетпей калды деген маселе болбош керек. Демек дагы бир жолу айтып коеюн, биздин республикада жанагы айтылып жаткан койко место жок, орун жок, ооруканага жатка албай атабыз деген маселе чыкпаш керек. Дарыгерлердин белгилешинче бүгүнкү күндө өпкөсүнө суу толуп дене табы көтөрүлгөндөр өтө эле көп. Андыктан 118 кызматы менен тез жардам кызматы жетише албай жаткандыгын адистер моюндашты. Жайында эч качан бизде сасмо болгон эмес. Эгерде биз артты карасак, мындай анализ кылсак, жайында адамдар мындай эс алып, бардыгы жашынакай болуп, эч ким бар, дене табы көтөрүлүп, анан ушунчалык көп ооруган эмес да адам. Азыр карасаңар, азыр тиги скорыйлар үлгүрбөй атышат вызовко барганга, жана пневмония болгондордун саны абдан көбөйүп кетти. Больницаларга ушунча көп оорулар түшүп атат. Анан мына мен дарыгермин да, мен көрүп атпаймынбы? Анан биз билбегенден кийин ким билет? Айбар Султангазиевдин айтымында өкмөт да кашаңдыгын көрсөтүп, илдет менен күрөшүү чараларын көрө алган жок. Ошол менен катар эл дагы коронавируска ишенбейм деп жатып, азыркы тапта ооругандар көбөйдү. Жакынкы 15 күн ичинде оорудан өлгөндөрдүн саны өсүшү мүмкүн дейт эксперт. Эми эл бардыгы көрүп атат, даярдык жок. Анан мындай эсептесек, жазбадым, бир 7 күндөн 10 күндөн кийин өлүм көбөйөт. Бул чындык да, кандай болбосо. Эмне себептен? Мына биз бүгүн карасак, өткөн жумадан баштап, биринчи күндөн баштап эле бир жума өттү, ушунча вызов көбөйгөнү. Адамдын ооруганы, мындай оор акыбалга келгени бир 7-8 күндөн кийин күчтүү пневмония башталат да. Бүгүнкү күнгө чейин атка минерлер да бул илдетке көңүл бурбай, той топур өткөрүп, коомчулукта маани бербей оору күчөп кетти. Илдет президенттик аппараттын 17 кызматкеринен, өкмөт аппаратынын 11 кызматкеринен чыккан. Кыргызстан боюнча 5017 адамдан илдет табылып, 50 адам каза болду. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Туура эле айтып жатат. Азыркы биздеги абал ошол нерсеге жеткирет. Көпчүлүк элдер вирус жок деп кайдыгер болуп ушул абалга туш келдик. Бул ачуу чындык. Экинчи Италияга айланып калбасак эле болду. Жараткандан жакшылыкты, амандыкты тилеп өзүбүзгө сак бололу. Бардык мамлекеттер миңдеген орундуу больницаларды куруп бүтүрүштү, алдын алып. Кыргызстан ойлогон да жок больницаны. Эми ооругандарга жай жок. Кабыл кылбай жатышат. Кудай сактасын оорунун жайылып кетишинен. Кудайым сактай көр элимди. Биз аз эле калкпыз. Сактансаң сактайм дейт. Сак бололу. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.